Саламатсыздар бы? Бүгүнкү сабагыбыздын темасы компьютерде рабочий столду чыгаруу боюнча болмокчу. Биз айрым учурда компьютерде иштеп жатканда туура эмес басып алгандыктан рабочий столду жоготуп алышыбыз мүмкүн. Мисалы ушундай болуп калышы мүмкүн, компьютерибизде рабочий стол жок болуп, бардык программалардын значоктору, ярлыктары көрүнбөй калышы мүмкүн. Мындай болуп калган учурда көбүнчө биз пуска кирип туруп ошол программалардын значокторун рабочий столго сүйрөп келип таштаганга аракет кылабыз. Мисалы ошентип сүйрөп келип таштап көрөлү. Ал үчүн пускту басабыз. Пускту бассак программалар чыгат. Бул жактан биз мисалы Access 2016 деген программаны рабочий столго сүйрөп алып барып таштап көрөлү. Бул программаны рабочий столго сүйрөп алып барып таштоо үчүн мыштын көрсөткүчүн ушул программага алып келип, мыштын сол баскычын басып кое бербестен рабочий столго сүйрөп барып туруп, мыштын сол баскычын коюп жиберебиз. Коюп жиберсек мына бул жакта эч кандай значок, ярлык көрүнгөн жок. Биз ушундай кылып сүйрөп алып барып таштасак дагы бизге сүйрөп барган значокторубуз, ярлыктарыбыз көрүнбөй калышы мүмкүн. Мындай болуп калган учурда кандай кылышыбыз керек? Мындай болуп калган учурда мыштын оң жак баскычын басабыз. Басканыбызда контексттик меню чыгат. Бул жерден вид дегенди тандайбыз. Вид дегенди тандаганыбызда дагы бир меню ачылат. Ал жака өтөбүз. Өтүп туруп бул жерден отображать значки рабочего стола дегенди тандап мыштын сол баскычын басып коебуз. Бассак мына бизге кайрадан рабочий столубузга программалардын ярлыктары, значоктору ушундай болуп көрүнүп калат. Мына биз жана сүйрөп келип таштаган Access 2016 программасынын ярлыгы бул жактан көрүнүп калды. Эгерде рабочий столубуздагы ярлыктар көрүнбөй калса, ушундай кылып туруп кайра калыбына келтирип чыгарып алсак болот.